Саламатсыздарбы, бул азаттыктын биз эл менен берүүсү. Менин аты жөнүм Мыдырыс Исаков. Биз бул жолу ушул Чүйдүн Арашан айыл өкмөтүндөбүз. Кадимки элге жанагы Чуңкурчак, Супара деген эс алуучу жайлар менен белгилүү ушундай кооз жердебиз. Бул жерде азыр бизге ушул Арашан айыл өкмөтүнүн тургундары кайрылышкан. Алар айтып атышат, ушул эс алуучу жайлардын чыгынды суулары дарыяга түшүп атат. Дарыядагы суу кадимки барып Арашан айылына түшүп атат, андан эл суу ичип атат деп. Бул буга чейин сиздер билесиздер, жанагы биз Оштогу ушундай чыгынды суулардын каналга түшүп атканын тарткан болчубуз. Азыр ошондой эле көйгөй ушул жактагы мына Чүйдөгү Арашан айыл өкмөтүндө дагы болуп атыптыр. Азыр бир топ кишилер бизди чакыргандар ушул бир аз мына кайым айтышып атат бири бири менен, ушул өздөрүнүн бийлик өкүлдөрүнө каршы нааразычылыктарын айтып атышат. Себеби алар ушуну мындай көзөмөлдөбөй эт атат деп. Барып көрөлү. Бул жерде эмне болуп атат азыр? Өзүңүз бул жерде бизди чакырды да, мен жайыт комитетинин төрагасы болом. Аты жөнүңүз? Анан Төрөкул Нияз Алиев. Анан бизге балдар чалышты, могу жерде катастрофа болот, экологический суунун баары кирдетип атат деп. Биз кече эле биз Супарага барып ошол суунун кир суунун биздин эме питьевой водага кошулушу боюнча биз чогулганбыз да, аны карагабыз, аны жаптырганбыз почти. Аны ошону сессиянын чечими керек болчу да, ошону күтүп атканбыз, вообще жаап салалы да, пока тазаламайынча деп. Анан кийин бүгүн ошол жака келсек, бул жерде оказывается өзүбүздүн депутатыбыз могу кыктардын баарын тең биздин ичкен сууга түртүрүп салыптыр. Бүт бардын баягы мына өзүңүз көрсөңүздөр, мынакей мына биздин ичкен суу. Айыл айыл, Татыр айыл ичет, Арашан айыл ичет, бул таптаза суу тоонусу. Эми могу жака могу боктордун баардыгын тең түрттүрүп түнү бою ушул жердин баарын түзөп коюптур. Бул дегени уят да. Өзү биздин уважаемый депутатыбыз беш жолу уже канча жылдан бери депутат болуп жүрөт, анан мынаны кылганы допустим грубое нарушение да, экологический катастрофа деп айтып койсок биз жаңылышпайбыз да. Бул кандай эми өзүн элине кыяматтык кылган жериби ушундай? Азыр эми просто ошондо кайрылдыңыздарбы? Айыл өкмөт деген бар, экотехинспекция деген бар, санэпидемстанция деген бар. Кечээ биз экотехинспекция кайрылганбыз, ушундай биз Супара жөнүндө кайрылганбыз, бул жөнүндө кайрылган эмес. Эми алар келе жатышат, азыр биздин артыбыздан келе жатышат. Экотехинспекция келе жатат, санстанция келе жатат. Эми муну көрсө любой эле биздин элдин шайлаган элдин бул депутат кылып шайлаган эми кыжыр келет да, ушундай сууну кантип ичип атабыз деп. Бул жерде канча бул жерде зоноодук бар, биякта дордо ичип атат, анда ар жакта көк крыша деген ал ичип атат. Ким? Кыргыз айылы. Кыргыз айылы ичип атат мунун баардыгы. Андан калган сууну биз ичип атабыз. Айыл бериштетке Арашан айылы бар, ушул суудан ичебиз. Азыр бир эле ушул жанагы кыкты сүрдүрүп салган эле болуп атабы же наркы? Жок, бул жерде эгерде эсептеп келсек, бул быйыл мындайча айтканда катастрофа болуп атат да, именно экологический катастрофа. Бүт зона отдыхтардын септиктери баары толуп калган да, бүт баары толуп калып некуда девать его, вывозить они боятся. А эми акча төлөш керек да, акырын акырын биздин жайыттарга кое берип атат да, ошол жака сиңип. Азыр эше Супарага көтөрүлсөк жыты чыгып атат. Мына ошо жайыттын жыты аякта малды оттобойт, анын суусун да ичпейт. Ошого кече барганбыз да, азыр дагы барып келелик ошол жака, көрүп келелик да. Андан кийин Чиетонун эмеси дагы, бул жерде биздин Чието деген бар, анын эмеси отстойнигі дагы уже бир жака жылып атат да. Баягы мурдагы күнү биякта мөндүр менен аябай катуу жаан жааган, ошонун негизинде кичине осадка бериптир. Ал эми жанагы сетчиктери выдержит не выдержит тоже богом написано дегендейчи, аны көрөлүк ошонун баарын. Азыр мынону өзү негизи сүрдүрүштүн эмне кереги бар эле? Бул жөн эле турса эми муну хозяина сураш керек эле да. Бул жерде мал карамаганга, наверное, кичине чоңойтуп. Эми муну карасаңыз эми тетияктын баары тосуп алыптыр, тетигинден баары тосуп мынакей кырга чейин тосуп салыптыр. Муну эмне только өзүнүн малы жайылат? Бул деген жайыттын жери да, буга бир да тыйын төлөнө элек, канча жылдан бери использ төлөнө элек муну. Муну жоопко тартыш керек же сотко бериш керек. Азыр мына кожоюн тапсак болобу азыр? Болот, болот. Тиги кожоюн тияк турбайбы? Кимиси? Кайсыл? Тетиги тиги машинанын жанында турбайбы? Ошол кожоюну. Саламатсызбы? Сизди депутат ушул жердин кожоюну дейт го, ушундайбы? Хозяин, кожоюн. Саламатсызбы? Мен азаттыктын кабарчысы болом, атым Ыдырыс. Азыр булар айтып атат, могу көңдү ушул эмеге дарыяга. Бул жерде сүрткөндө депутат мен өзүм болгон эмесмин, просто сурангам. Бир келген трактиргечи, соседний Воронцовканыкы түртүп койчу деп. Анан өзүм кече келип ооруп давлением жаткан, мага Самат чалды, аны карап койчу деп. Анан өзүм тура алган жокмун. Тура алган жокмун. Түрт дегенде кайга түрт дегенсиздер эми? Эми ондой ылдый ылдый түртүп койчу эметип койду эми. Ошон дарыягабы? Дарыяга түрт деген жокмун, астына түртүп койду эми. Анан түртүп койчу. Мен чында кечке мал алты жетилер түрттүм, өзүм кечинде келдим, тогуз ондордо келдим.
Бирде деле малчылар деле эме деле эмес жок. Просто ачып ачып койгонбуз, анан түртүп койтур. Мун үчүн кечирим сурайм. Чоң күнөөлүү болуп калдык. Буга чейин түртүп келбесин. Жок, буга чейин чогуу турчу, анан кийин экскаваторду алып кеп полига төгүп койчум. Супаран тракын сурап, анын копчусу бар болчу. Ошо мен эме чыгарып койчум полигачы. Кандай кыласыздар эми? Кечирим сураганыңыздар. Кечирим сурап эми муну бир жагын кайра бүрөк менен тазалап эметебиз. Күрөк менен бир жума тазалайсың. Эртең эле күн жаасан мунун баары кетет ар жакка чы. Ар кетирет мына жерде. Аз экскаваторду срочно алып келиш керек, бер жакка тартыш керек мунун үчүн. Ошону тартыш керек, азыр тартыш керек. Анан сен да Нурзаман окшоп анан эртең деп аны көтөрсөң, анан кийин мына күн келет, баарын алып кетет. А элдин баары ошол жактан ичип атасы мунун баарын. Өзү негизи канча жылдан бери ушул жерде кармап иштетип келесиз? 20 жыл болду. 20 жыл болду. 20 жылдан бери анан болгон ошол эле кык чогулса, анан ошону түрттүргөн болгон. Кандай болуп калды? 20 жыл чогулуп туруп мэрге ар жанына эле куча алып койчу да анан ылдыйкы полига тиги огород ылжага огород болчу жака төгүп койчум. Айылдын баары кара топурак болуп тура берет да. Азыр дагы ошондой кылсаңыз болбойт беле азыр? Жок, болмок кылса мен жок болчумун. Эми кайра бери тартып туруп ушундай болуп калдым да чогулуп туруп элечи. Сиз өзүңүз депутат экенсиз айылдык кеңештин? Анан айылдык кеңештин депутаты катары азыр булар дагы нааразы болуп атышат. Бул бир эле ушул жерде эмес деп атат да көйгөй. Бул мына жактагы мына эс алуучу жайлардын баардыгы жана канализациянын чыгындуу сууларын бүт дарыяга кошуп атат деп. Ал жагын кошуп атканда анда эле кошулганын көргөн жокмун. Бирок былтыр бир супрадан чыккан мен эле айткам мондай суу чыгып атты излишкасы депчи. Анан астой кылабыз, эметебиз деген жазабыз депчи. Азыр бир эле супрадан чыгып атабы же башкадан да чыгабы? Башка жерде көп экен да андай комплекстер. Эми баардыкы эле отстою бар, анан кийин чыгып сууга кошулган чынында көргөн жокмун. Баякы бир момент эле тиги супрадан кичине сыртка чыгып атат, бирок сууга эле алса эми жан менен кошулат баары бир. Канча аты жөнүңүздү алыңыз? Аты жөнүңүздү? Менин атым Саңгыт. Азыр канча убакытта мунун алып коем десе? А мен экскаватор супрананыкы келсе эле эметем, ал уже чыгат болуш керек мына дүйнөгө. Чыкса эле кайра бери тартып турп куча алып туруп алдырып койгон. Азыр мына жерде балдар суу тунук эле агып атат да, бул жанагы кык төгүлдү деп атат. Төгүлгөнүн ким көрдү өзү негизи? Суу булгандыбы, булганган жокпу өзү? Тети көргөн да, тети. А сиз көрдүңүз беле? Самат көргөн. Кече түндө видео кызык. Айтып эле коеюн эмне керек байке. Жок, негизи сиз көрдүңүз жаман көрсөңүз. Айтпайсызбы? Болбойт, мен тартып көрүп алачы. Жок, сен тарткан эмең барбы? Мага болбойт байке. Болбойт, аны болбойт. Анда эч ким көрбөдүбү, эч кимге зыян тийген жокпу анда? Жөн эле топлон кылып турасыздарбы? Кандай болду? Аякта суу балдар тартышты да. Балдар саат ошо где то 9:00 тартышты. Суунун этегинде. И WhatsApp'ка видеолор келип баштады. Суу кир, капкара суу болуп агып атат. И ошондон ызы чуу кетти да. Элдин баары сүйлөп башташты, эмнеден кетип атат бул депчи. Тиги дүңгүрөт менен оозуна чейин келип ошол жактан агып атат деди. Бияктан карашты үстү таза деди. И бүгүн келип бияк билинип атат да, получается. А бирок факт в том, что суу кир дегени видеолордо деле бар да, уже чыгып атат. Азыр ал жакта эл кадимки эле ушул сууну ичишеби, кандай? Жок, бул суу прямой эле водопроводко барбайт да негизичи. Бул суу барып туруп жерге сиңет. Бизде тиякта получается отстойниктер бар, мен эле точно билбейм бирокчу. Бирок негизи ушул суу биздин питьевой вода да. Ушул ичил суу ичебиз да бунучу. Биз ичип аткан суу да мунун. Анан кайсы суу ичип? Жок, бул суу прямой эмеге барбайт деген. Водопроводкочу. Бул сиңип туруп анан кийин. Негизи кандай водопровод? Бул мына сууну. Суу менин тилек Жусуров Валидинович, мен биякта муниципалдык предприятиянын директору болуп иштеп атабыз. Иштегенибизге 6 ай болду. 6 айдын ичинде кышы менен биз ушул жерде жүрдүк. Ушул тегеректе кыдырып жүрдүк, выявлять этип чыкты. Көп нарушениялер бар. Санап станциялар келген учурда болгон, нарушение кылгандарды алгандарга болгон түшкөндөр болуптур. Лыжный базалардан бери түшкөн эмелер бар экен, фактылар. Аны штраф жазгандар бар экен. Бул эмне айтканда көп жылдан бери келаткан нерселер бар экен, фактылар. Бул суу негизи Арашан айылына, Татырга, анан ылдый ушу население калкына бара турган суу бул суу. Негизи буну эмнеге колдонушат анан? Буну питьевой колдонот. Питьевой суу. Биздеки мындайча айтканда булактан кошулуп келип, анан азыр биз дагы ылдыйраак барабыз, ошонун Татырдын суусуна кошулуп туруп, ошол менен мындай айтканда остойник бар биздин. Остойниктен түшүп отуруп, анан кийин анан элдеген колонкага таралат.
бул суу. Ошол баягы текшерге карап чыкканда биз былтыр ушул суулар мотонун боорунан сууга астойнуктан агып жерден сиңип анан сууга кошула турган эмелер фактылары бар экен да. Ошондой ушул учур чара колдонуш керек деп мына эми ушуга келдик да, иштеп атканбыз. Сууга катары дагы анан ичүүчү суу катары дагы колдонулат. Сууга дагы ичүүчү дагы. Биздин өз астойнуубуз бар, баягы резервный суу толуп накопитель. Ошондон анан суу айылга тарайт. Ага чейин бизде фильтрациялы майда чүйдө эмелердин бар, бирок алдан дагы текшергенде биз жака суу кире эле келет экен. Жаан жааганда деле кызыл суу келет. Күн мындай булганганда да келет суу бизге. Кызыл суу эми мынау жердеги жанагы жердин жүрүшү суусу керек. Бул ошол жердин суусу агып тоонун боору менен келет. Ошонун аркасынан жанагындай жаан комплекстерден жанагы астойник эмелер салынган по-любому жер менен келет экен да. Ошон үчүн биз чара колдонолуп, бул балдар дагы келип кандай иш кылабыз, кандай кылабыз деп чыккандарбыз да. Кеңешип атабыз ошол. Ошон үчүн силер чакырткан ошол болду да. Эмне кылайын дейсиздер азыр? Эми эмне? Буну эми бул жерден суунун жанынан канча километр? Бул негизи айыл өкмөт, спикер, биздин баяктагы депутаттар көзүнчө караш керек. Булар менен ошолор менен бир чара иш кылдаш керек экен. Жок, азыр эми бир мындай бир талапты коесуздар да эми? Ошол коюлуш керек. Тарап негизи жана санэпстанция деген бар. Ошол бизге негизи билиш айтыш керек негизи канча километрден алыс билсебиз билбейт экенбиз. Мындай суунун технология, суу канча метрден үйлөр алыс болуш керек, туалет канча метр салыныш керек, ошонун баары тең маалыматыбыз жок болгон үчүн ушунда келиптирбиз да. Биз ачылганыбызга 6 эле ай, 5 эле ай болду, например, кыштан башта иштедик. Анан ошону биз четинен келатабыз. Мына иш мына кудай буйрса ушул балдар иш келатат, жумуш кичине жылып атат. Азыр эми адис жок болсо, азыр кандай кылып текшерип, кантип ошонун жанагы кандай десем ошол мыйзам бузуучулукту же мыйзамдуу экенин кантип аныктайсыздар? Бул эми бир гана ошол кеңеш, айыл кеңештер чечиш керек. Мыйзам барбы жокпу алардан бөлөк биз мен сурайын дегеним, азыр санэпидемстанциядабы же экотехинспекциядабы адистер чакырдыңыздарбы? Ошолор келип бир тыянакты бериш керек да туурабы? Алар уже келди, келе атышат, уже келип калды болуш керек. Ошо жанагы именно санэпстанциядан анан экотехинспекциядан ошолор келип выявлять этип алардан ошо бир сурайбыз го, эмне кылыш керек, чара кандай колдонуш, потому что суу канча километр же метрден алыстыкта болуш керек, ошонун баарын билиш керек болуп атат да. Демек азыр биз ошо сиздер менен бирге, ошол адистер менен бирге чыгып мынау жердеги жанагы эс алуучу жайлардын баарынын чыгынды суулары каяка кетип атат ошону текшеребиз да, туурабы? Туура. Карап келебиз э? Азыр Азаттыктын ушул көрөрмандары биз менен болуңуздар. Бул Азаттыктын биз эл менен берүүсү. Сиздер менен мен Ыдырыс Исаков. Азыр ушул жердеги Арашан айылынын тургундары менен бирге ушул Супара деген жанагы айтылуу жанагы атактуу эс алуучу жайлар жайгашкан ушул чуңкур чактагы бүтүндөй эс алуучу жайлардын чыгынды суулары каяка кетип атканын и ошол талапка жооп береби бербейби ошону текшеребиз дешип атат. Ошону биз менен бирге күбө болосуздар эми. Должно быть ко всем одинаковое. Бул жерде азыр канча жанагы эме бар, эс алуучу жай бар? Анан бар эле эс алуучу жай. А мындай чоң крупныйбы? Крупный только этот ким тетиги ким эле бул жакта Бактайдыкы, мен жанагы классташымдыкы, игимдики, Супара. Анан ар жакта дагы эме бар дейт эге, арпа. Арпа комплекси. Бул жерге жолго токтотуп коебуз, кандай кылабыз? Биз могу жолго токтотуп коюп атабыз, биз могу жол менен баралык дагы, могулар туалеттерин баарын тартып ар жак менен айдап келем. Хорошо? Бизге ошо жакка барабыз. Биз азыр мынау жердеги катар турган мынау эс алуучу жайлардын баарынын дааратканаларын чыгынды суулары каяка кошулуп атканын ошолорду тартканы баратабыз, бирок бизди ошол туура түшүнүүгө чакырат элек баарыңыздарды. Биз албетте бул жерде ушул эс алуучу жай кургандардын баардыгы булар ишкерлер, булар инвесторлор. Биз ишкердикке инвесторлордун ошол аракеттерине тоскоолдук кылгыбыз келбейт, зыян келтиргибиз келбейт, бирок ал кайсы бир деңгээлде ушул талаптарды аткарышы керектиги ал ушул жердеги мындай мыйзамдуу талаптар аткарылышы керектигин биз көрсөтүп бергибиз келип атат. Себеби бул суулар баары бир эл ичет ылдыйда. Ошондуктан суунун тазалыгы баары бир сакталышы керек деп эсептейбиз. Сейчас, минуточку. Кечинде негизи ушул маалыматты биздин Арашан жаштарына ыргыткандан кийин биз аябай баягы түнү менен баягы көйгөйлүү болду да, уйку болгон жок да, момундай капкара болгон суулардын баарын агызды деген да. Мына ушул кече түндө саат 9:00 ошол саат 11-12 чейин мындай болуп агып атканда, бул биринчи видеосу да, могу жерде кече күнү ушулардын баарын пробасын алып коюшкан да. Кече күнү пробаларын баарын алып койгон, анан түнү менен биз эмне ким тетиги Супара кое берейдиби деп баргач
Капкара болгон суу могу көрүнөрү, апапак болгон таптаза суу көрүнөрү, караңгыда кандай капкара боксидик болуп атты. Ошонун негизинен биз бүгүн келгенбиз да маякачы ким эмне кылды депчи. Мына ушул да кече күнү биздин жаш балдар дагы анан моу жай комитеттин мүчөлөрү да көргөн да мунучу. Ар бир центр отуктар моу катары бар да, ар жак бетинде экөө бар, этиги көлдүктөр бар дагы. Ошолорго кирип мындай бир сыйра бир экөөнө кирип кетет. Айылдансада да турабыз. Анан ушул налог жагынан көп кишилер моу чуңкурчактан негизи жер алгандардын көп элечи, негизи баары эле бир 20 соток, 30 сотоктон эле алган да, анан көп жерди незаконно тосуп алып эле, баягы жайыттын жерин тосуп алып эле буга чейин башаламан болгон да, ушуга чейин чыдап өткөндөн кийин ар бир нерсенин баягы сабырдын деле чеги бар дегендечи. А бир айтылды, эки айтылды, канча айтты, айта берсек түшүнбөйт атат. Ошонун гана негизинен ушундай чараларга барып атабыз да, анткени айтсак, айтып түшүндүрсөк түшүнбөйт жатат да. Ошондуктан налогуңарды төлөгүлө, тазалайлык, порядокко келтирелик. Мындан кийинки жаш муундар бар бизде. Бизден кийинки муундарга деле биз бирдемке калтырып кетиш керекпиз. Мурас катары таза кирдетип, ичип, жеп, сийип, өзүңдүн эле оокатың өтсүн болгондой эмес да. Ошол эле ой менен келдик бул жердечи. Бирок бул супара негизи налогду, эң чоң налог төлөйт да айылгачы. Эң чоң пайда келтирген билбейт экен, биз айыл өкмөтүнөн сурасаңар болот, бирок мен билгени боюнча айыл өкмөт сиздерде азыр? Азыр берди, эң тааныштырып жолуктурабыз. Негизи эң чоң налог төлөгөн ушу супара болуп эсептелинет да. Аны моюнга алыш керек. Даже лыжный базадан караганда, тетерде килейген лыжный базадан караганда ушу кичинекей супара көбүрөөк төлөйт да, айылга пайдасы көбүрөөк да. Ошол ошондуктан мен жүргүлөм тыян кырып. Так, ушул жерден эме кылайбыз? Давай. Азыр биз мынау супара деген ушул эс алуучу комплекстин бул жер кире бериши. Ушул жерде мынау тетиги жактагы коттедждер деп коебузбу эс алуучу жайлардын ошол жерден чыккан чыгынды суулар топтолуучу мына септик деп коет. Септикке келдик азыр. Жыты аябай сасып жыттанып турат. Бул азыр сиздердин эң таза суу. Эң таза суу ушул. Эң таза суу ушул жактан келет да, мына эң последний вода. Это бул руководство айтканда, бул техническая вода, очищена для полива деген суу. Эми сасыган суу менен момундай ичиндеги микробтор менен кандай суу таза суу? Азыр бул жерде батарея толуп калат да бул. Кече толтура болчу. Кече толтура болчу. Мына биякта чыгып атат. Мына чыгып аткан мына кийин. Бул жерден чыгып атат. Бул суу могу жактан чыгып атат акырын. Бияк келип атат труба менен, анан мындай кетет дагы, анан тетиги биздин жайытка барып такалат да. Тетиги гүлдөп турбайбы? Мунун астында труба барбы? Труба бар мынакей. Көрсөтөм даже мына могу жерден көрсөтсө болот мынакей. Мынакей трубалар бар. Бул трубалар коюптур, кече жок болчу булар труба. Мындай жөн эле агызып койчу эле. Жөн эле мына жерден труба чыгат, момундай азбисте бой. Момундай буну жаңы экен да, бул уже жаңы. Кече бул азбисте труба жаткан. Жерге сиңгени сиңип, калгандары тияка барчу да, тетиги антетиги жайытка барып таратчу. Аяктын баары сасыйт. Соседдерден сурасаңар, чоң сууга кошулат да. Анан кийин барып күн жааганда баардыгы барып, анан чоң сууга ар жака кошулат да. Жаан ливни болгондо. А так мына акырын кете берет, могу сасык суу ошол жака кетет. Кече анализин алдык, эми 3 күндөн кийин пропуск коюп жиберишти. Мына труба мына көрсөтүп атпайбы мынакей? Жаңы койгон жокпу? Мына муну жаңы коюптур. А так мындай эле суу болчу, мындай кете берчи, мындай трубалардан. Таза суу кетчүбү эле же мунун суусу? Ушул суу кетчү. Ушул таза суу деп атпайбы? Бул очищенная вода дейт. Очищенная вода, да. Ушул очищенная вода мына азыр көрсөтүп атам. Ушул очищенная вода сасып атат өзү. Алдык. Кече биринчи эле ушулдардан алдырдык, анан тияка барды. Азыр тиякты көрөсүздөр, аякта очищение жок. Мындай эле просто крутится все, крутится, оборона работает. Но ультрафиолетовый дейт, могу ультрафиолетовый өткөн жок. Өзүнүн эмне очистное сооружениеси бар экен? Бар экен. Эми көрөлүк, ошол жакта да көрүп барып көрөлүк очистное сооружениесин. Бул жерде айылга катастрофа атат да, Арашан айыл боюнча не только супара, башка жагы да бар. Азыр биз мына ушу эме кетип калды, чирейип калды. Көрсөтүп койсоңор. Көрсөтүп койгула жерден просто. Бияк кетип атат бул бар. Азыр сиз экотехинспекция. Мен экотехинспекция Алабыдын ысык катары Давлеткелдиев Таштанбек Камболотович. Бул жерден момундай заявление түшкөн. Ушунун негизинде чыгып атабыз. Айылдын жергилерлери менен. Анан кийин момундай мен өкмөткөдөн алдык. 23-нө 24-нө чейин карайбыз келип. Вот ошондо тактап, аныктап бул жерде кандай документтери бар, проект разрешительный документтерин карайбыз, общий септиктерин карайбыз, очистное сооружениеси бар бул жерде. Мини. Ошол жердин жумушун карайбыз, кандай иштелген. Өзү негизи технологиясы кандай болот өзү негизи? Процесс боюнча өздөрүнүн талап боюнча. Өздөрүнүн септиктери болот. Азыр ушул өзүнүн объемуна карайлы баргандан кийин. Анан кийин очистное сооружениеси бар деп бул ким айтып атабы? Земельный. Суунун көлөмүнө жараша алыш керек да. Көлөмүнө, бирок алар тазаланып чыккандан кийин таза болуп чыгат. Чыккандан кийин бул гаустан разрешение алынат. То что сбрасывать эткенден кийин бул таза
бул жигит айтып атат, таза суу бияктан чыгып атканы таза эмес деп. Муну анализ проба алгандан кийин ошондо такталат дегендер. Ал мыйзам ченемдүүбү же кандай? Житти биз айта албайбыз. Бардык жерде айта берем, бул житти айта албайбыз. А тошто катору мол таза суу боюнча айтып беребиз анан кийин мониторинг текшергенден кийин. Мен атабам барсайган, сен атабаң барсайды беле? Мен мой сүйдүктү ичпейм. Мен балдарым ичет мына. Ты докажи, мына сөкпөйсүң го. Азыр 3 күндөн бери сөгүп атасыңар. Сизде эч ким сөккөн жок. Сөгүп кеткендер болду. Ошолорго айткан. Кимизге ким сөгөн? Мен алгынтай кыйкырбай мына. Бияка представительдер турат. Представительдер турса биз местный население дейт, э, биз шайлайбыз буларды. Ошол эле депутаттарды, ошол эле акимдерди, губернаторлорду эл шайлайт, э, элдин арасынан чыккан булардын баары. Алтынбек Байкебиз өзүбүздүн айылыбыздын эле Байкебиз, э, урматтуу биздин сыймыктан канчы. Ошол баш болуп келип кыйкырбагыла дебегиле да. Салмас Безеке, биз азаттыктан элек. Азыр булар бизге айтып келишти, ушул жерде ушул моо чыгынды суулары ачык эле чыгып атат депчи. Ошол чынбы өзү? Мындай кандай болуп атат өзү негизи? Мен азыр эч юристсиз эч кандай комментарий бере албайм. Бул жерде мен аткаруучу директормун. Менден өйдө турган да уполномоченный адамдар бар. Юристтин присутствиясында только. Туура, бирок азыр эми урушуп атпайсызбы булар менен? Урушуп атканда мындай жөн эле гражданский позицияны мындай акырын эле түшүндүрүп койсо болот да. Эгерде азыркы позицияда сүйлөп атышат. Биз бул жерде жергиликтүүбүз, сен бияка эмне келдиңер тиги болуп. Ушул позиция туурабы? Эмне бул граждандар Кыргызстанды башка бурчуна барып бир алака түзүп башка тууган туушканы жокпу же бир жерден чыкпайбы? Барыбыз деле ушундай да. Эжеке, эжеке, мындай болуп атат да булар буга чейин бияктан келди деп эч ким айткан жок. Сиз туура түшүнүңүз анычы. Эжеке, туура түшүнүңүз. Булар жана бизге бизге баары бир койт негир келип иштесин, бирок мыйзам чегинде иштесин. Мыйзам чегинде сот сонун эле мыйзам чегинде иштелип атат. Эжеке, булар бизге жана келип атканда айтышты эле, салыкты аябай жакшы төлөшөт. Анан ишкердик бизге жагымдуу, жакшы, бир эле нерсеси ушул ошону гана бир иретке келтирди деп айтат. Ал такыр туура эмес информация. Очистительный сооружение деген мына ушул ущельянын ичинде бизде бир буякта бир чиет ото бар. Анан бунун баарын эч жак орунга коюлган. Мындан чыккан суу тети жерде сугат иштерине жаратчу суулар. Сугат иштерине жарайт деп бир нерселерди айдап эч кимге зыяны жок деп отурабыз. Анан бул жерде бир аз булак суулар кошулуп кетип кичине көлөмү чоңоюп кетти, бирок ал тетиги сайга да жете элек, эч ким да иче элек. Ал эч бир мындай доказательствосу жок нерседен просто предположение менен ушунча азыр биз дагы кудайдан коркпойбуз. Биз биринчи кудайдан коркуп жашайбыз. Биз деле мындай адамбыз, биз деле түшүнөбүз. Эжеке, сиз аткаруучу директормун деп атасыз да, азыр ошол баягы ошол тазалоочу эмелерди көргөзүп бербейсизби азыр бизге? Муну мисалы көргүлө деп элечи биз көргөзүп берем. Жүрүңүздөр, жүрүңүздөр. Азыр жөн эле урушуп турган менен пайда жок дейм. Канча эмгегин ушул жака тетигинче курулуш материалдарын ташып келип кыштын кыраан чилкесинде курган эле оңой эмес да. Оңой эмес. Анан бул жерге азыр миңдеген туристтер келип эс алып атат, Кыргызстандын жүзү болуп атат. Бүт баардык сферадан ушул жерге коногун алып келип тосуп атышат. Анан азыркы момундай чыр чатакчы туризм багытын өстүрөбүз деген ситуацияда мындай жагымдуу иш эмес го. Анан эжеке, дагы бир эме да, сунушпу, кандай кабылдайсыз? Бутур бир көлдө экен бир киши жанагы дааратканаларды кургак дааратканаа дегенди ойлоп тапкан экен. Анан ошолорду колдонуп көрдүңүздөрбү? Балким бул эми биз кошумча ушул убакка чейин иштеп келгенде бул тиги тазалоочу системанын күчү жакшы эле жетип иштеп келатканбыз. Эми бир аз дагы мындан да заманбап системалар чыгып атат деп ошолорду сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жакында ошону дагы бирөөнү коелу деген пландарыбыз бар. Анан эми мындай мынчалык сенсация кылчуды ситуация болгон эмес да, бул кичине утрированно болуп кетти го. Ашып кетти дейсизби? Ашып кетти. Өзү негизи бир күндө канча суу колдонулат бир суттасына жерде? Ал эми конок келгенине жараша да. Орточо эме бар да баарыбыз? Орточо бир 2-3 тоннага чейин. 3 тонна болсо ал эми жергиси ошол жуунуп таранып бул жерде ошо дааратканага баардыгы кошулган, эдиша жууп ал жанагы системанын ичинде бүт баары бир жерге келип түшөт суу.
Birinden birine ötüp tazalanıp oturup anan en ayağında ultra fiyolet lampaçkalar menin bütün döyücünde mikroptun barın öltürüp duru anan. Bayağı çıkıp al şu menin suat işlerin yürgüzü örse oladı. Başka bir memleketlerde oşunda çıkan suunu kayra sanuzilge айдап ошо санузулдап кайда техника суусу деп колдонулат да. А биз аны кылган жокпуз. Анткени биз да көрүп атабыз эсептеп эч кандай тети сайга жетип эч бир сууга кошулган жок. Ошонун барын көрүп ошон үчүн эми кийинкиге да бирди кошуп куруп коёлук. Анан азыр биздин эч кимге зыяныбыз тийип жаратылышты bir nersa kılgan yok biz degen analiz üzmen oturabız da. Tazalağıcı sisteman. Veyaka su bardık yerde sular truba arkulu tutaştırılgan ve kanalizasyon sistemamına gelip anan bunu birinci, ikinci yumuna jeti nersanın içine giret birinci, ikincisine girgende ayaktarda dinağı живая бактерия бар да, куюлат. Машина менен келип алып келип куюлат. Ошол бактериялардын ичиндеги жана коюу заттар менен иштеп, анын баарын жеп тазалап, анан биринен бирине мынтип фильтрленип өтүп туруп, акырында барып, тигинин ичинде ультра лампалар бар. Ошо жака система менен барып, ал жактан 100% бар таза микробторду өлтүрүп туруп, чыгарып туруп, анан андан кийин анан акыркы источникке труба аркылуу кетет. И биз андан ары тиякта бир жерибиз бар, ошо жака бир бактар тигип туруп, ошол жакта кичине суат иштерин жүргүзгүчөктү эми жерге сиңип кетет да. Ошентип эле эметип атканбыз. Бирок былтыркы жылы мен жайлата ал жакты карап чыктым. Буяктан бараткан суу ысык да, даже бул объем ошо көлөмү, суунун көлөмү тиги арыктын теңинде эле калып калат экен. Кургак болуп тияка да жеткен жок. Бир былтыркы тиккен сасналарыбыз деле көбү кургап калды да. Анан бери жакта да бир аркы өйүздө булак бар, чоң булак. Ошол дагы мындай келип биз арык салып койгонбуз. Ал келип анан тиги бизден бир аз суу бияктан барса экөө кошулуп суарылмак. Бирок жайкы учурда аяка чейин такыр жеткен жок. Өткөндө болсо булар жергиликтүүлөр келип эми ошол булактан көп келген суу менен көлөмү чоңоюп кетти да. Анан биздин огороддун этегине чейин бир аз жаан жааган күнү барып калганда мына биз сайга булак бүгүн эле пайда болуп калбайт да алчы. Булак мурунтан эле бар болчу, агып атат да. Бирок кышкы мезгилде ал кыскарып калат да булактын көлөмү. Азыр жаз болуп суу көбөйгөндө тиги булактардын суулары кошулганда эми ушундай бир эме түзүлүп калды да. Ой пикирчи, ошол булактын суусун шаркылдаган сууга дай болуп эле бул очисткадан барып ошончо суу көлөм барып калгандай бир аз. Ооба, бир аз жетпей калды. Чынында суу жетпей калды. Жок, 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 жок. Ал чынында тиякта мындай көбүрөөк көлөм менен барат деп ойлогонбуз, бирок ал жеткен жок. Анан бир аз эми баш жагы бир аз эметип туруп кичине жашылдан анан куурап калды да. Ал жакта мына сиздер көрдүңүз жатасыздар, биздин шлагбаум бир күзөтчүбүз отурат дайыма ушул жерде конокторду мындай тосуп бияка өтүш керек, тияка өтүш керек деп маалымат берипчи. И ошо балдар дайыма көзөмөлдөп турат. Бирок биз деле бул жерден күнүнө мен өзүм деле эки маал жөө каттап бүт баарын карап турам. Эжеке, Табалды Эгенбердиев көзү тирүү маалында ушул жердеги жанагы чогулган массаны бат бат жанагы алып кетип турчу шаарга барып жанагы машинели машина заказ. Азыр андай келсе ошол ал киши көзөтүп кеткенден кийин токтоп калды деген сөздөр бар. Жок, эми мындай да коюп атышат. Ал ал киши бул жерде могу саначистка могу системаны койгонго жетишкен жок да. Мына 14-нчү жылы курду, 13-нчү жылдын аягынан баштап 14-нчү жылы майда ишке кирип атабыз. 15-нчү жылы эле ал киши өтүп кетти да. Анан
Биз андан кийин анан бул септиктер кичине көлөмү аз болгондуктан анан биз эми заманбап кылып баары жогун мындай закондоштуруп коелук деп бул кымбат, абдан кымбат система алып келип койдук. Мен финотдел билет точно, бирок чоң сумма да. Анан азыр сиздер жанагы техникалык сууну кайра колдонууну мындай колго алабыз деген экен негиздер да? Андай боло элекпи азыр, ал ишке аша элекпи? Эми анчалык жок. Анчалык көп көлөм болгондуктан ага дагы кайра кошумча каражаттар керек да, аны кайра насос менен өйдө тептириш керек, тигип ал жөн эле мынтип кошуп койсо эле барып эле унитаздарга кетип калбайт да. Ошондуктан азырынча көлөм анчалык мындай орусча айтканда потребность жок болгондуктан биз ага аябай акцент кое элек болчубуз. Биз азыркы учурда мына момундайдан дагы бирөөнү сүйлөшүп жаткан, мындан дагы сонун эффективдүү деген жыл өткөн сайын прогресс болуп атат да, ушундай варианттарды бир компаниялар сунуштап жаткан, караштырып изилдеп атканбыз дагы кайсы жерге коюп мындай бөлүштүрсөк деп. Мен Супара этнокомплексинин азыр башкы директор болом. Жанагы эже дагы бизге көрсөттүбү? Ал зам деп айтты. Заммын деди. Жокпу? Жок. Негизи Супара этнокомплексинде азыр эми жетекчилик орунду аткарып атам, бирок бул комплекстин негиздөөчүлөрүнүн бири Табыл Дегенбердиевдин жубайы болом да. Эми так айтып кеткенде ошентип айтып кетейин. Ушул жерде Супара 1 ылдый жакта өзүңөр билесиңер, Супара 2 курулуп атканда башынан аягына чейин баардык кыйынчылыктарды кошо тартып жүргөн адаммын да, баарын жакшы түшүнөм. Ошон үчүн мына азыр 2 күн болдубу, ушу 2 күндөн бери эле ушул тазалоочу жабдык боюнча эле көп сөздөр чыгып атат. Мен ушул сөздүн чыкканына абдан кубанычтамын. Анткени мен ушул жерге биздин келгенибизге 5 жыл болду. Акыркы 3 жылдан бери ушул көйгөй ушул региондо чечилсе экен деген ойду айтып жүргөн адамдардын биримин да. Анткени өзүңөр Табыл Дегенбердиев мындай алысты көргөн адам болгон үчүн ушул жер биздин бир шаардын жанындагы курорт шаар болот, биз бул жерге башкача мамиле кылабыз деген ой менен, жакшы ойлор менен жүргөн адам болгон да. Ошондой эми туура 5 жыл мурун биз бизнес структура 5 жыл мурун ушул жерге бир тазалоочу жабдык койгонбуз. Аны өзүңөр тартып көрүптүрсүңөр э. Туура ошол 5 жыл мурун биз конокто, эми бул дагы ар бир тазалоочу жабдыктын ар бир өзүнүн кубаттуулугу болот да, эми тазалоочу күчүчү. Ошол кезде биздин конокторубузду эсептеп туруп ошолорго ылайыктуу кылып курганбыз 5 жыл мурун. Бирок чын эле азыр акыркы жылдары конокторубуздун саны көбөйүп, чын эле биз 5 жыл курган жабдыгыбыз азыр чын эле тазалоого мындай мүмкүнчүлүгү жок болуп калганын 1 жыл мурун байкаганбыз. Мына 1 жылдан бери мен ар кайсы өлкөлөрдө, мына азыр силер көрүп кеткен орус өндүрүүчүлөрүнүкү да азыркы жабдык. Анан ушул 5 жылдан бери иштеп атканын көрүп, бизге дагы бир жакшырагын керек экен деп, алмаштырыш керек экен деп, биз Литвадан азыр сүйлөшүүлөр жүргүзүп атканбыз, Чехиядан сүйлөшкөнбүз. Ошолорду коелу деп ошол маселе менен алек болгучакты өзүңөр билесиңер, Супара 1-де бир өрт чыгып кетип, баардык күчүбүздүн баары аякка кетип калып, бул жер чын эле чечилбей калган да. Ага мындай күнөөбүздү мойнуңга алабыз. Анткени чын эле биз өзүбүз байкап атканбыз, 1 жылдан бери баягы биз койгон септик биз каалагандай иштеп бере алган эмес да. Бирок мына өзүңөр байкагыла, биздин септик азыр бул жерде турат. Ушул жерден тетиги дарыяга чейин канча метр болуп атат, өзүңөр эле айткылачы, тетиякка чейин канча метр болот? Балдар, тетиякка чейин 2-3 километр бар дарыяга чейин, туурабы? Мына азыр силер көрүп атасыңар, могу жерден суу чыгып атат. Бул жерден жанагы эми ал сөздү айткым деле келбейт, бирок эми фекалия чыккан жок, суу чыгып атат. Ал ошол бизге коюп бергенде ушул жерден таптаза суу чыкчу. Бирок акыркы жылдары действительно мурунку жылы кышында байкап калдык, кышында баягы бул жерде муз тейүүчү жай бар да,
ушуго келгичекти биздин конокторубуз киши көбөйүп калат да. Ошондо байкадык, бул жерден суу кишине улайланып калганча. И ошондон бери иш жүзүнө, бирок эми ушул жерден баштап тетиги дарыяга чейин мен азыр айтат элем, бир тамчы суу түшкөн жок. Бир тамчы дагы мен ага кепилдик берем да. Мына азыр баарыбыз ошону изилдейли. Биз келдик, эми бул жер жакын жер эмес да, шаардан баарыбыз чогулуп келген жер. Туура, ошон үчүн булар билиш керек, эмне деп сүйлөштүчү? Эмне айылды биз местный иштегендерди токтотсачы? Давайте ушуну чечели. Биз мамлекеттик деңгээлде чечели. Биз айылда местнибиз, биз биякта мынтайбыз, тигинтебиз деп биякта эч ким эметкен жок. Жок, сиз кимсиз? Мен ошо жайыт комитеттин мүчөсүмүн. Жайыт комитеттин мүчөсү, мына моруки журналисттердин көзүнчө мен айтып коеюн, бизде 5 жылдан бери ушул маселе чечилбейт. Бизде бир местный деген эле жергиликтүү калк менен биздик структуранын ортосундагы маселе бар да. Бирдеме болсо эле биз биякта ойноп аткансып, биз күнү түнү иштеп акча таап атабыз. Ошол акчанын кайсынысы кайга кетип атат, канча акча таап атабыз дегенди түшүнүшпөй эле. Биз жергиликтүү элбиз, ушул жерде ушундайбыз деп бизге келген конокторду туристтерден бери үркүткөнгө барышат да. Когда это было? Вот вы зачем сейчас наговариваете? Зачем наговариваете? Я не наговариваю. Когда это было? Мы это докажем. Урматтуу ким? Атыңыз ким? Жаңыл эже? Жаңыл эже? Такого не было. Зачем азыр бишке тескери эмелер деп айтасыз? Хорошо. Биз айылдын балдары чогулуп, бияктан наоборот канча бияка жардам кылып, ушул жерде иштеп, ушул жерде чогуу жүрбөйбү? Анда сиз зачем азыр? Анда сиз наговариваете, бияктан ушул мындай болот. Сиз келгенсиз го, анда ушул Чумкучака биринчи жолу түшүп. Мен келгенде, мен неже, мен келгенге чейин мен ушул айылдын тургуну болом өзүм дагычы. Мен ушуну угуп жүрөм. Балдар обращаться этет, балдар менен сүйлөшөбүз. Мунун баары биякта эч качан буга чейин мындай уккан жокпуз биз, что местныйлар местнийни каса алып бияктан туристтериңерди качырып аткан. Зачем наговариваете? Жок, мен азыр жалпы мондай айтып атам, ушул маселени Кыргызстан боюнча биз чечишибиз керек. Анткени бул маселе бизнес структурага дагы, моруки жердеги туризмге дагы бирден бир тоскоол болуп аткан ушул рычаг, то есть этот местничество. Да. Ошол экени ошону башынан баштап тетиякта вот давайте сознаяны өзгөртөлү, бири бирибиз менен нормально сүйлөшүп маселе чечкенди үйрөнөлү, бири бирибизди коркутпайлы. Бул жашоодо бирөөдөн бирөө корккон киши жок. Кыргыз бирөө эле, Кыргызстанды бирөө эле. Эч ким кимди ким коркутуп атат? Жана эле жана. Биз на законном основе биз келип баяктан азыр тигине тетиги жакты. Биз текшерип келип биякты да текшерип атабыз. Тетакты кастырып атыптырсыңар. Биз сурап атабыз. Здесь вообще документация есть какая-нибудь у вас? Чтобы маякты кастырганга деп. Биз бул жерди кастырып аткандай эле, бул деген стратегический жол. Бул жерде эгерде могу жерде деген токой чарбачылыгынын жери. А сиз уруксат алдыңыз бу ошону касканга? Алмак турмак, биз ошо жерге компенсация төлөп бердик. Биз ушул жерди кастык, жер кыртышына кичине зыян келтирдик, зыяндын өлчөмү могу деп биз акча төлөп бергенбиз. Ошол барбы ошол кагаз? Кагаз түрүндө барбы? Сиздер ошол кагаз түрүндө бар. Ошол экинин бар. Кагаз түрүндө барбы? Сиз менден отчет алгыдай кимсиз? Эгер мамлекеттик мен жайыт комитеттин мүчөсүмүн, дагы бир жолу айтып атам. Мамлекеттик орган. Бул жер жайыт комитетке кирет. Мамлекеттик орган болсоңуз, анда барыңыз ошо мамлекеттик органдан тактаңыз. Биз канча жерге акча төлөп турбуз, канча налог төлөп турбуз, эмне штраф төлөп турбуз, ошол жерден сүйлөшүңүз. Жаңы турда кылмыз. Жаңы турда. Биз биякта эмне? Жаңы турда. Анда биз эмне тиякта биякты карабай эле тиякта эле сүйлөшөбүз. От темы, от темы. Башында биякты көрүп, от темы. Башында өзгөсү менен көрүп, менден отчет алдыңбы? А биз сизден отчет алган жокпуз. Биз сурап атабыз. Документ гана алганам. Биз сурап атабыз. Мына журналисттерди ээчиткиле, мамлекеттик органга баргыла, лесхозго баргыла, дагы башка жерге баргыла, ошол жерден документтин баарын көтөрүп чыккыла. Жаңы турда кылмыз. Мы просто отвлеклись. Наша большая больная тема была септик. Мы сказали, сегодня комплексно проверим все септики. Хорошо. Вот мы вас проверили, биоталар цехтык, перматовный. Ну, пойдемте, все, давайте. Сейчас, да, без сюжета, да, там полный лекарь. Хорошо, давайте. Мы, а чем азыр? Длинный жол вар? Чё, просто будет жерде балдар кичине праваться. Адрес. Ну, иди, кто райтода? С горунген жерге барып, частный предпринимательный барып. Тексерген укугубуз жок. Анын үчүн угуп турсаңар, заявление болгондо биз келдик. Мен мисалы мин экономикадан алдык. Ошону айтып атпайсызбы? Бирок бул ЧС деп коет да, суу агып атат. Биз келип көрдүк да азыр туурабы? Анан биз мен жаңы эле ушул жумушка келгенде айыл өкмөтүн чакыргам, ай. Өйдө жаңында бир ревизия алып кой, бир эле субъект предпринимач, бүт баарын караш керек, тегиз туурабы, калыс болуш керек. Ал жанакы иш айтып атканда бул жерде балдар деле бөлүп жарган жок, туурабы? Биз кыргызбыз предприниматель. Анан ошон үчүн ал мыйзам чейин иш кылыш керек.
президенттің қазір мораторий деп қойған, жана только ғана заявление, жалоб қарылса, біз жана мен экономикалар осы 3 күнге пландан шығарып тексер. Біз алдық осы 3 күнге. Бұлар мұрын тексерілген екен, мен алдымда жана мол жол салысып, жол қырытысын. Бірақ жанақы вопрос болады ба, жана мен де айттым, мен временный септик қасып тұрсын баяғы елді успокойтып тұрғанша біз милдетін алалы деп. Ананан мен де айтып отырмын балдарға, бұл кім келеді? Ал мизам бар да. Азыр биз эчканда агрессия көрсөткөн эч ким жок, жөн эле барып, жок биз барып келдик. Сүйлөшүп, ошону жоопкерчилигин алып, ошо элдин көзүнчө элечи. Кимге? Приматовго? Ооба. Приматов барсак жок экен да? Жок, аны жана аткаруучу директор Нарак Берага деген бар. Ой, эч ким барсак бир апабыз жүрүп туруп, уй багат деген кой. Ага биз айттык айыл өкмөтүнө. Эненени табыш керек, аны жөн эле барып текшергенге любой предприниматель укугубуз жок. Туурабы? Анда бизге жана писание берет мен экономин. Аны үчүн аякта адреси болуш керек, эненени болуш керек. Анан эл кайрылып атабы текшерип берген. Биз анда бүт толук текшеребиз биякта. Бул иштеп атканы мени токтотуп коюшу мүмкүн баягы суусун алып алып ичет. Бирок эми ал бул крайний случай деп коет. Септик казып атат мына кайсы жер экен эртең териштирет. Эми туура байке эмнечи биякта деген бир укмуш деле бир жок. Мен ошо жок, ошону айтып атам. Карасаңыз тетиги жерде чыккан суу тазаланып чыккан суу Мореки дарыяга бир тамчы келген жок. Аны сиз мындай логический жок, мен сизге мен жок, мен жооп, жоопту айтып атам. Жоопту айтып атам. Сиз эми мен перебивать этип эмес сиздерге. Жок, бизде азыр биздин деле максат мына ишкерлерди жок, уксаңыз, анан биз келип лаборатория ишкерлерге айтып атабыз. Лабораторияны алып келдик. Лабораторияны результаты менен чечим кылабыз. Биз көз ачык эмес да, лаборатория келди, санврач ал. Эртең четверг күнү кечинде чыгат экен. Келет, органдар текшерет. Мыйзамдуу, мыйзамдуу эмес. Анан бизге мындай выборочный эмес, сен жакшы экенсиң, сен жаман экенсиң эмес да. Бирок бул киши да туура айтат. Любой предприниматель келип атканда тазалыкты карап, сен текшеребиз. Анан мен көрөлөкмүн тиги кара булагында мен биринчи болмо өзүм ушу чүйдүк болупсам ушул жака келлек болчумун да. Келдик. Көрүп атабыз. Эми бул өтө деле катастрофа, бирок бул 7-8 жылдан бери коэффициенти бар, азыр келип топтолгон нерсе экен да. Анан биз убагында чара көрүш керек, кеңешип сиз менен. Сиз айтым сизди чакырып, анан салалабы, милдеттенмесин алып туруп, мурункусунда берген экен милдеттенме. Биз деле буларды келип бас деди, балдар деле айтып атат. Биз эгерде салалбасак 5 жыл мурун жаңы эле супара башталганда ал септикти коймок эмеспиз. Сиздер көргөн септик 5 жыл мурунку септик да. Мына азыр дагы айтып атышат, кара булакта Кытайдын жабдыгы турат деп коюшту. Бирок кара булакта мен билем Чехиянын европалык стандарттагы жабдыкты алып келип койгон эчтеке бизнес боло электе, бизнеси бир тыйын акча таба электе, ошо рекини коюлган. Биз дагы могу супара баштала электе эле бир конок келе электе ошол септикти койгонбуз. Ошон үчүн мен айтып атам, ооба, ал биздин жабдыкка караганда кара булактагы турган 10 эсе жакшы. Ошон үчүн мен ошон үчүн айтып атпаймынбы, чыным, ооба, мен чынын айтып атпаймынбы. Туура, мен ошон үчүн мен чынын айтып атпаймынбы, биздин септик чын эле 5 жылдан бери өзүнүн күч кубатында иштей албай калды. Биз аны чечебиз деп аракет кылып жүрөбүз 1 жылдан бери. Эми бул ошону аракеттенгенче анда биринчи анда септик эгерде жакшы иштебей жатса анда силер да токтотушуңар керек болчу да биринчи. Эмнеге жакшы иштеп? Анткени бул септиктин отурулачы эмнеге жакшы иштебей атат? Жакшы иштеп атат. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, тетиги жерден чыккан суу бул жерге эч кимге зыян тийген жок. Биякта иштебесин, супараны жапсын деген эч ким жок. Жок, кое иштесин. Иштесин наоборот. Мыйзам чегинде иштесин. Мен сага айтып берейинчи. Ошол септиктин баарын оңдоп, башында ошонун баарын эметти. Мен мыйзамды айтып атам. Мен айтып атам, тетиги жок, сен азыр логический ойносоң, тетиги жерден башталып кетти. Кечиргиле. Тет жерде агып чыгып атат ошол септик. Жүр көрөсүңөр. Тартып койгула. Сасып турат жолдун жээгинде. Айзатат деген мына сууга кошулуп эле жатат. Аны силер билиш үчүн моюка моо капталган мына жол. Азыр белки капталдан азыр булак чыгып атат. Ошол булакка келип ошол булакка тигинден кошулуп чыгып атпайбы? Ошол экини тактачы мына. Азыр берки бетинен дарыядан чыгып атат азыр. Эки кошулуп атат. Моо жерде таш турган жерде труба бар. Ошол трубадан бияка өтөт. И ошол эки булактын суусун септиктин суусу деп аткандары туура эмес. Ошон үчүн мына момунча комиссия чогулдук. Баралы ошол сууну момунтуп эме кадам кадам менен аягына чыгалы. Мына ушул экинде ошондой болгондо анан адилеттүүлүк болот да. 5-чи күнү биз мен айттым балдаргачы, буларга да 5-чи күнү бизде жана мыйзамдуу чекте подписание. Биз азыр мынау Чуңкурчак жайлоосунда ошол эле жанагы супара, Чуңкурчак деген эс алуучу комплекстерге кошуна болуп турган мынау Чиеттоо деген дагы бир эс алуучу жайга келдик. Мында ресторан деп жазылып турат. Булардын дагы ушул чыгынды суулары мындай талапка жооп бербейт,
деп айтып атышат. Азыр көрүп келели. Кожоюну азыр өзүм көргөзүп берем барын деп азыр эрчитип жүрөт. Көчүп кетсе не болот мына жер? Жок, бул сары топурак болот па? Бул өзү жаңгыр жаганда өзү осадка берип, ылый жылыт па? Потому что тут яма. Вот еще будем делать, говоришь, вот так будем делать, да, будем жазайбыз еще. А теперь Нурбек объясни, вот этот, мына жерди эмнеге тосуп алган, чтобы не осадок не было? Да, бул жагы анткен кеткенде көрдүңөр, жана тоскомуз, чтобы куда не уходил. А вот это ваши отходы, мына жактан баштап кетер кетеби? Вот, вот там. Вот. Прямиком туда, что ли, идет она? Да, пойдем. Вот отсюда идет, да? Сюда идет? Вот отсюда идет. Это первый. Булар пожарный резервуар. Пожарный, пожарка. Суд толтырып тұрады. Вода. Машинасы келді. На всякий пожар, да, у нас? На всякий случай. Всякая бывает. Азыр ушундо канча эме коюлуп атат, ушундо өмкүз 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 жалпысынан а? Жок, азыр эми жок, бизге принципин эле айтып берсеңиз азырчы. Эң акыркы конечнемеден, акыркы точкадан кандай суу чыгып атат? Суу чыкпайт ал жактан. Неге? Көрбөйсүңөр. Ушу жакта калат биздин эмеси да бул. Нурбек, а вот это очистительное сооружение, да? Да. Да. К чему производство? Не знаю точно, потому что когда... Да, работает, потому что когда... Когда этот строили, меня не было. Нет, а она сейчас включенная? Да, включенная. Или просто у вас воды туда нет? Нет, включенная. Можно посмотреть? Да, можно. Как работает, да? Да, как работает. Очень бедно. Мы просто эмелер, да? Ты чак, как этот сразу? Турбы, турбы, да. Труба там вот этот остойник там казылган да? Жок, правильно. А тут айтат пара эколог. Сизге айт, жок, сизге айткан жок. Назгүлгө айтат. Назгүлгө где наш? Вот. Остойник. Анан кийин дальше, дальше часть уходит. Акыркысы суу чыгат. Акыркысы тазаланып чыгат да, тиякта эмелери бар, оборудование есть, ну что, да. Я не знаю, потому что мен бун жаңы жазатканда билбейм. Допустим, да? Вот я вчера хочу я покажу. Пойдемте, пойдем, покажите, покажите. Тогда все отханда, тоже такая же вода, там, вон там вот течет, эти охотенчики. А мне не надо где-нибудь. Хорошо, хорошо. Им танец был после джама. А ты мой штегем уже электрический мел. Открыли, да? Открыли. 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 Просто сейчас этот, гостиница же не работает. А, из кирлилек пели? Да, гостиница недавно уже открылся. Ну, все построено. Азыр күлүчү да берил эле окшойт, а? Жок, карайсыңар, тейп, тейп, местныйлар эмет, бирөөсү кимиси эметкен да, может, уйлар тепкенби, малдар тепкенби. Уй, теппесе керек. Жок, мына карашы. Ошончо ачылып айтпайбы. Малдар тепкен да. Жерде механизм. Азыр кандай иштешин келе түшүндүрүп бере албайсың да, туурабы? Түшүндүрүп бере албайм, мен нече бир алып жүрөм. Чын. Менин жумушум башка да, мына жактачы. Менин жумушум башка. Бул жөнүндө эмне болот эми? Зачистка болот эми. Экен. Мындан ашып чыккандан кийин анан аркы жака чыгат экен. Азырынча кол эле экен да азыр, э? Иштелип турат. А болду, ал уже ичип кетсе болот. Биз азыр мынау Чиетоо деп аталган эс алуучу жайдын ушул чыгынды сууларды тазалоочу жайына келдик. Бул жерге чейин ушул бир 20 чакты атайын жана орусча отстойник деп коет, ушул отстойниктер бар экен, анан акырында келип туруп мынау жерден топтолуп атат. Мындан сырткары барып туруп жанагы бул жака, мынау каналга түшөт экен, арыкка. Эми бул жерде ушул жергиликтүү тургундар турушат.
Кандай дейсиң, ушу сууну ичесиң бе, ичпейсиң бе? Кандай? Ичсе болот дешип атабы, эмне дешип атат эми? Ичпейбиз, биз кантип ичмейлик муну? А бирок эми чоң арака түшкөндөн кийин ичесиң да, эмне кылмаган? Эми муну ичсе мен деле эмес, маякта элдин баары ичип атпайбы. Ошон үчүн ушуга да эме көрүш керек да. Туура эме болобу, болбойбу аны. Азыр сен эмне түшүнгүң келди атат? Сен азыр ушул сууну ичсе болобу, болбойбу, коопсузбу деп ошону сурап атасың. Болбойт да, туурабы? Аны эми адистер ачып. Мен андай деле эме тиги тазалай турган деле эме система жок болот беле жөн эле экологисттер эле. Кана ал иштеген жок да ал. Алар кайра келип бияктан суу чыгып, суу кетпесе каяктан иштейт. Жок, эми азыр киши пиши келип атат, рабочийлер бар, суу по-любому агып атат да. Азыр чындыгында эле эме эле башталыптыр, э? Иштеп баштады да. 2 жыл болду уже. Жок, азыр кышында деле иштеп атат. А, иштеп атат. Оо. А, иштебей атат деп отпайбы? Кышында деле мына лыжный базага келгендерди иштеп атат. Былтыр деле жатты арабтар, тиги булар деле келип атат. Эми алар айта берет да аны тийиштеген жок. Иштеп атабы, иштебей атабы бул ресторан? Иштеп атат э, 2 жылдан бери. 1 жыл болду ачылганда, 1 жыл болду. А, 1 жылдан бери бул жактан суу чыкпай атабы ошондо? Суу чыгат да, мен тартпай койдум. Анан суу каяка кетип атат? Кана анан суу? Мына моу шланг менен чыгып бияка агат да, башка эмне? Моу шланг ошон үчүн да маякта жатып аткан. Ооба. Азыр эми мынау Азаттыктын көрүүчүлөрү мындай түшүнсөңүздөр болот да. Наркы жактан ушул 20 чакты ушул кольца коюлган. Анан андан түшкөн суулар келип өзү негизи долбоору боюнча менин түшүнүгүмдө бул мынау жерде тиги контейнердин ичинде турган атайын электр тазалоочу жанагы жабдыктар турат. Бирок алары али электр энергиясына кошулган эмес. Демек бул али ишке кириши элек десек болот. Анан ага чейин суулар каяка чыгып кетип атат? Кайсыл жерде топтолуп атат, кандай тазаланып атат, ал азыр белгисиз ушул Чиэтоонуку дагы. Чуңкурчак жайлоосунан ылдыйга түшүп, азыр мынау Арашан айылынын өйдөсүндөгү мынау Кыргыз айылы деген эс алуучу жайга келдик. Бул жерде ушул кымыз, самал, ошо окшогон тамактарды беребиз, кымыз менен дарылайбыз деп атат. Ушул жерге киргенибизде биз көрүп атабыз. Наркы жактан бир аз тунугураак суу агып атат. Ал жанагы тоодон түшкөн жошо менен кошулуп бир аз ылайык каланган суу. Бирок бул мына ушул Кыргыз айылынан андан дагы ылай суу азыр барып тетиги дарыяга кошулуп атат. Экөөнүн түсү эки башкача да. Бул суу каяктан келип атат? Эмне үчүн мындай суу чыгат? Бул ушул Кыргыз айылындагы чыгынды суулар окшойт деп болжолдоп атабыз. Саламатсыздарбы? Саксаңарбы? Мына суу каяктан түшүп атат? А, молту деген моя тети жактан деген арык бар. Ошонун баары тең моюнун астында саз болуп кетет. Ошол сазды сордуруп эме кылганбыз. Азыр мына суу дагы бул жака түшөт, э? Бул суу деген биякта эмеге септикке түшөт, биздин септикке, өзүбүздүн септикке. Азыр мунага түшпөйбү? Мунага түшпөйт. Биздики деген септик бар, жумасына бир жолу эме тазаланып турабыз, э? Шаарга алып кетебиз атайын говнобуз менен. Азыр наркыны азыр ошонун үстүнө чыгып көрбөлүбү? Көрөлү. Көрсөк ошол эле суу ушундай болот. Ушул эле суу, э? Мына балык кармаганга деп жазып атканбыз. Балыкка деп. А бул суу каяка кетет? Кайсы суу? А бул суунун баары тең мына могу жерде труба турбайбы? Бияктан кайра сордуруп бизчи тазалаганда. Тети акты поливать этебиз өзүбүздүн поле эмени. Тети бактар турбайбы ошолордучу? Алчы бияк кетеби? Мына суу. Ал суу уштап эметкенде бияктан ашып калса дагы деп запасной эле да мулчу. Мул дагы тияка чыгып кетти эмелер шлангтар мумдуу. Анан барып тияка барып турбайбы сууга? Жок, тети акты суарабыз, поливать этебиз. Бирок балык эме кылгандан кийинки суу болбойт да. Жок, поливке эле өзүбүздүкүнө могу эле. Балыкка суу турасыңар, э? Же. Балыкка суу. Бул эле балыкка вообще да ничего мында. А мына эмне суу сетти? Ал суу ал жерде дагы өстөлү. Эмне суу? Жердин астынан чыккан суу. Жок, мен биякта жумушу. Жумушу. Кана жанагы айтканыңыз? Тети өйдө жакта. Тетинин баары тең суу агат да. Мен ачып иштеп. Анан ушул баары чогул ушул жерден чыгабы? Турбанын астына. Турба менен кетет. Сен ушундай кеткиин деп. Жок, жазалып атканда жасап кетишкен да атайынчы.
Менде иштегендер 3 жылдай болуп калды. Ванна болуп салгандар. Но ты должен все знать. За 3 года. Эде жаткан жанагы балдар сөзүп тупурага чейин тупуранын деме чоң селпел жүрүп кетсе дагы запасной мол труба. Астында да трубалар бар. Ушул жакта мына дошоо менен кошуп жарып келеткен да. Бул запасной, чтоб селпел эметке жетишпей калбаса дагы жетиш үчүн муну менен да кетет да. Мунун астынын баары эле труба. Чтоб өзүн температураны сактап калышыбыз керек да, ушунча акча салып жасалгандан кийинчи ошого жасалган да бияктар. Биз азыр мынау кыргыз айылы деп аталган акыркы ошол арашан айылындагы эс алуучу жайга кирдик. Булар жанагы мен башта айткан жанагы саргарып турган суунун каяктан келгенин көрсөтүп беришти. Көрсө ал жайлоодон түшөт экен, анын негизи табияты ошондой экен. Биз ага ишендик. Бирок эми биз ушуну менен ушул чыгарылышты бүтүрөбүз. Бирок эс алуучу жайлар дагы, ушул жайлоолор дагы баардыгы кыргызстандыкы. Алар үчүн кыргызстандыктар өздөрү жооптуу. Турист келсе акчасын төлөйт. Ал эч нерсеге жооптуу эмес десек болот. Анан жер кыргызстандыкы, эл кыргызстандыкы. Ден соолук дагы, тазалыктын табияты дагы бизге керек. Биз менен болуңуздар.